Жеңи жок менен Эсен Амандын айтышынан кыскача аткарып берейин. Аманбы гана балам, жеңи жок. Абаңдын гана сенден кеми жок. Калпактуу кыргыздан балам айтышарга теңи жок. Аламан элден ырчы көп балам, айтканынын эби жок. Кандайсың, балам, жеңи жок, картаңдын сенден кеми жок. Кара бир жак пендеден каяшагылар теңи жок. Калкымда эле ырчы көп жүрөт балам, калжырай берет, эби жок. Эсенби, балам, жеңи жок, Эсендин сенден кеми жок. Эки жактуу пендеден эрегишер теңи жок. Элимде эле ырчы көп жүрөт балам, эки бир сөзгө кеби жок. Өмүң өрдөктөй учуп келейин, өзүмдөн кабар берейин. Өкүнчүң болор, карагым, өзүң бир тапкын дебейин. Мен угутуп болом бозонум, чигити болом козонум. Карысам да жеңи жок, азыр бир сенден осомун. Кайда качсаң куткарбай, каршы алдыңдан тосомун. Талыкпай жолго салдырчу таманы болом жоргонум. Жактууга жай бербес жалымдың ойлогун. Териң бир майгө талдың да, бүгүн пейилиңди, балам, оңдогуна. Шишеси эле болом арактын, мөмөсү болом дарактын. Эң асылы болом жылкынын, артыгы болом эң ырчынын. Айчылыкта той болсоң алкыны бирдаби турчумун. Айтышамын дегендин айттырбай тилим бучумун. Торсу болом жылкынын, торгою болом ырчынын. Топту журттун ичинде торгойдой сайрап турчумун. Тогонок берген жетимде тобумдан алыс куучумун. Бууданы болом жылкынын, булбулуңа болом ырчыным. Бурулушта той болсо булкуну бырдап турчумун. Булкунган сендей жетимди мен буйдалтпай топтон куучумун. Эмиң жайы жок жамшак күлүктө жанымдан кантиби теңейин. Айтып бир көрчү, жеңи жок, акындыгың ченейин. Айтканыма жооп бер, андан бир башка не дейин. Чыгарып көрүнүңдү, балам, сага кезек берейин. Деп Эсен Аман акын ырдап бүткөндө элдин баары туш туштан карап турат дейт. Ошондо бир аксакал: «О, балам, жеңи жок, сен Эсекеңе каяша айтып, каарына калып, назарыңды сындырып албагын, өзүңдү өзүң аксатып албагын», — дейт. Анда Майкөт деген казактын акыны: «Бул Эсекеңдин көп катасы кетти. Эсекеңдин катасын таап айтсаң, жеңетин кезек сеники. Токтолмой сок, карагым, жеңи жок», — деп умтулуп коет дейт. Анда жеңи жок акын ичинен күңгүрөнүп, Майкөттү пирим деп туттуп атат. Пирин кошуп алып, жалаңаштап, тозокту көздөй айдап көрөйүн деген чечимге келет да, ырды мөндүрдөй төгүп кирет. 18 000 аламды бир жараткан эмеспи? Эң биринчи дүйнөгө нур жараткан эмеспи? Суук кыштын булутун сур жараткан эмеспи? Эмгексиздин энчиден кур жараткан эмеспи? Өлгөндөрдүн баарысын көрдө кылган эмеспи? Кай берендей күлүктү төрдө кылган эмеспи? Жердин үстүн жайнатып бак жараткан эмеспи? Ар жагаңа жал өмүрдү ак жараткан эмеспи? Казак Майкөт пирим деп жиндептирсиң, Эсеке, карыганча пириңди билбептирсиң, Эсеке. Оозуң көркүң 30 тиш тил. Жараткан Эсеке тил сүйлөтпөй айбанды, анан тим жараткан Эсеке. Угутуу болсоң, бозонун орон эле сасып өнбөйбү? Алжыган сендей акбаштын ажалы жетип өлбөйбү? Алакан жайып дубага агайын тууган келбейби? Шибер угут өндүрөр, сокуга салып чакалап, сок билек менен талкалап, тар ушакка коштуруп, ботко кылып кайнатар, челекке куюп ачытып, бозокорго тандатар, калтадан сүзүп өткөрүп, калганын уйга чайнатар. Улам улам өзгөрүп, мурунку кейпи жок болуп, акырында сыгылып, алжыган чалым топ болуп, күрөң уяйбап бүтүрүп, акыры күрөң чала калар жок болуп. Шишеси болсоң аракты, масадама сенин сыйлайбы? Тамайлап кармап мойнуңдан ташка чаап урбайбы? Тамтыгың кетип быркырап, талкаланып сынбайбы? Кой койгон мойнуң үзүлүп, кокуй чалжаның тынбайбы? Абайлагың, Эсеке, арагың аның суу болот, ичегиңди күйгүзүп, ичиңе барсаң уу болот, көрүнгөнгө жулунтуп, көпчүлүккө чуу болот. Эсекем жинди болду деп, анан эл ичинде дуу болот. Чигити болсоң козонун, астыңа эле чоң таши жаткырып, алысыңа ас келгенсип, үстүңө чоң таш бастырып, баш аягын бекитип, баскы салтып кызылтып, азабың берип колуңа, агызар майың сызылтып, даараты болсоң молдунун, кумганга суу куюлар, колуна кармап кой койтуп, кожо молдо жуунар. Байкап көрсөң, Эсеке, кандайча мунун оңу бар? 60тан ашканда арып калган экенсиң, акылы менен эсиңен танып калган экенсиң. Жаратканды унутуп, жаныңдагы май көттү мазар кылып бир тутуп, Эсеке, жарып бере калган экенсиң. Арышың кере жүгүрүп, алдың келе буту бүгүлүп, адырлуу жерден сүрүлүп, аргымак келсе жол бербейм, атактуу майкөт пириңе айыпкер болуп кол бербейм. Күнчүлүк жерден жүгүрүп, күйүлөнө буту бүгүлүп, капталдуу жерден сүрүлүп, казанат келсе жол бербейм, кашыңда майкөт пириңе күнөөкөр болуп кол бербейм. Эрги эрги жүгүрүп, эрктей буту бүгүлүп, эңкейиш жерден сүрүлүп, Эсекең келсе жол бербейм, эсилиң майкөт пириңе анан эңкейип да барып кол бербейм. Жак чачың алдырбай жүндү болгон экенсиң, жайылган топко баркылдап үндү болгон экенсиң, жанат турса тозокко кирги болгон экенсиң, жетелеп майкөт жүргүдөй минги болгон экенсиң. Билбесең, айтып билдирем ким экениң мазарың, ушул жашка келгенче канча киши жасадың. Батырсынып, Эсеке, майкөтүңө мактанба, тентип жүрүп акыры бир майкөттү тапканга каларсың түшүп капканга. Жанатан айткан сөздөрүң мааниси жок ыр болду, бүтүн сага качырып, майкөт сага пир болду. Сандырактай Эсеке, сага эле да кандай сыр болду? Таманы болсоң жоргонун, такыратып таш басар, туягың кетип түгөнүп, таманыңды какшатар, темселеп баспай калганда теминсе көзүң жаш басар. Күлүгү болсоң жылкынын, күнүгө тойго минбейби? Күкүгү болсоң ырчынын, күүлөнсө кыргы илбейби? Күкүгү болом деп жүрүп, көптөн алдап жеп жүрүп, күнөөгө башың кирбейби? Торусу болсоң жылкынын, токмоктоп тойго минбейби? Торгою болсоң ырчынын, тоторунда илбейби? Торгою болом деп жүрүп, топтон алдап жеп жүрүп, тозокко эле башың кирбейби? Эскирип кеткен казагым, эсеркелең өткөнү сөздөн чач, эшендигиң чын болсоң, эсекеңдин көзүн ач, эшендигиң жок болсо, эшектей болбой ары кач. Картайып кеткен казагым, качанкың өткөн сөздөн чач, калпалыгың чын болсо, карыянын көзүн ач, калпалыгың жок болсо, качырдай болбой ары кач. Адал эмгек дилейбиз, ата баба пирибиз, көпчүлүктөн адашсак кандай болот күнүбүз? Тамтырактап адашпай, таза жолдо жүрүңүз, эс акылдан адашпай, элдин салтын. Билиңиз, билип алгын, бир тууган, бирге болот түбүбүз, жол көрсөтүп олтурган. Мең жеңиз жок иниңиз болбосун десең маскара, уруксат бер, ташкара, сооп үчүн ала кетейин айкыча кесерин. Токтотоюн сөзүмдү, көпчүлүк көңүл бөлгүлө, кимдин бир сөзү жүйөлө, эми калыстар арасына би көргүлө деп, жеңи жок ырдап бүтүп, оңдонуп отуруп калат дейт. Туш туштан тыңшаган эл андан көп. Ошондо Майкөт акын: «Ой, Эсеке, мен сага качан оолуя мазарың пириң деп айт дедим эле? Өзүң көтөрө чалып, төрт аягыңды өзүң бууп бердиң. Балам мууздабастан тирүүлөй териңди тескери сыйрып салды. Эме айтары не сөз калды?» — деп айтат дейт. Кызыл: «О, рахмат, жеңи жок, балам. Кызыл тилдүү акында сенден ашкан акын болмос. Мен сен менен айтышпай ак жеңилдим», — деген экен дейт.